Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, сиздерге өтө бир сонун жаңылык. Бул лотерея эмес, болгону розыгрыш, күтүлбөгөн белек кыргызчасы. Силер Кадам Москва дүкөнүнөн соода кыласыздар. Ушундай баш байгеге 100 миң рубль, ал эми кийинкиге iPhone телефон, ушундай эле планшеттер, баардык сумма 250 миң рубль коюлган. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен болуңуздар, кандай белектер, толук түшүндүрөбүз. Метро Кузьминкинин жетинчи выходунан келесиздер. Жетинчи выходунан келгениңиздерде эле бул жерде мына 1001 тур деп жазылып турат. Ушунун подвалына түшсөңүздөр эле, Кадам Москва дүкөнү 10дон 10го чейин дем алыссыз иштейт. Ал эми машина менен келе турган мекендештер үчүн ушул жерге кое бересиздер, парковка бекер. 10дон 10го чейин ушул эле акциялар метро Бауманскийдеги Кадам Москва дүкөнүндө дагы жүрүп жатат. Бул лотерея эмес, сиздер кийим кыласыздар, болгону сиздердин пешенеңиздер алдыңкы байгеге 100 миң рубль. Урматтуу мекендештер, бул жерде болуп көрбөгөндөй сонун жазгы кийимдер келди. Толук маалыматты беребиз. Андан сырткары, башында айтып өткөндөй эле, ушул белектер боюнча дагы бир сыйра карындашым тааныштырып өтсө. Ошкон байке айтып кеткендей эле, бизде 100 миңге приз ойноп жатат жана ошондой эле андан тышкары планшеттер, айфондор жана 5000ге сертификат жана ошондой эле бул жакта наборлор ойнотулуп жатат. Бунун шарттарын айта кетсек, сиздер 5000ден келип жогору соода кыласыздар, биз сиздерге бумажка беребиз. Ал жакта сиздердин өзүңүздөрдүн атыңыздарды жана ошондой эле номерлериңизди жаздырып койсоңуздар, ровно 30-апрелде биз аныктайбыз. Андыктан биз магазиндин ичин түшүндүрүп кетели сиздерге. Бизге еще дагы жаңы поступлениялар келген. Бул жакта өзүңүздөр көрүп жаткандай эле этно футболкалардын түрлөрү, расцветкалары, бүт баардык размерлери бар в наличии. Бул жака өтө берсек, бул жерде уже аксессуарлар жана ошондой эле айта кетчү нерсе, бизге сумкаларга да в данный время акция жүрүп жатат, болгону 990 рубльдан. Бул жакта болсо уже очкилер, сааттар баардыгын, бүт баарын тапсаңыздар болот. Бул жакта БМВ сүйүүчүлөр үчүн бизде БМВнын үч расцветкада футболкалары бар. Бул жерде болсо Кельменин уже эмне, толстовкалар деп элечи. Бул жакта болсо Китонун футболкасы, однотон, однотон жана ошондой эле бул жакта трико шымдарыбыз бар. Лининг, Анта, Жома, бурт баардык сүйүүчүлөр үчүн бул жерден тапсаңыздар болот. Анан айта кетчү нерсе, бул жакта акциябыз дагы эле бизде уланууда, 900 рубльдан. Бул жерде сиздер полузамокторду тапсаңыздар болот жана ошондой эле моундай бизде спортивный кийимдерди тапсаңыздар болот. Булардын баары азыр данный время акция болуп жатат. Бул жерде бизде двойкалар 4900 рубльдан, байке. Бул еще бунун ичинде керкисинде моундай лонг слив дагы бар, ичинде тройка болуп да кетет бул жерде. Бул жерде уже биздин ветровкалар, жаан чачынга аябай жакшы, үч расцветкада тоже. Бул жерде болсо бизде уже худилер без замочка, однотонный футболкалар, Линингдин двойкалары. Бул жерде тоже ветровкалар моундай жана ошондой эле моундай жаңы поступлениядан келген ветровкалар, бүт баардык размерлери в наличии бар. Анан бул жерде классика сүйүүчүлөр үчүн бул жерде классикадан двойкаларыбыз бар. Бул өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, бүт баардык размерлери бар, келип көрсөңүздөр болот. Бул жерде тоже бизде джинсовкалар тоже бар, мынакей. Жана ошондой эле Лининг сүйүүчүлөр үчүн бул бизде дагы повторно келди бул двойкабыз, бүт баардык размерлери бар, келип көрүп алып кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле айта кетчү нерсе, биздин акысыз кызматыбыз да бар, метроңуздарга чейин бесплатно доставка кылдырсаңыздар да болот. Бул жерде уже бизде джинсыларды көрүп атканыңыздардай эле, бул жерде 15 түрдөн ашык модельдер бар. Кааласаңыздар, бананка, широкий, любой моделин тапсаңыздар болот, бүт баардык размерлери в наличии бар. Жана ошондой эле бул жак уже бизде классика болуп кетет. Классика, бул жерде батниктердин түрлөрү, шымдардын, карго десеңиздер, карго шымдар бар, обычный десеңиздер, обычный. Анан уже жаз келип баштаганда мырзаларыбыз көп эле классика өтүп калат. Бул жерде уже классический бизде рубашкалар бар, өзүңүздөр көрүп жаткандай эле кардигандар, брюкилер, рубашкалар, бүт баарын тапсаңыздар болот өзүңүздөрдүн табитиңиздерге ылайыктуу жана ошондой эле чөнтөк көтөрүмдүү баада. Бул жерге уже өтсөк, биз моундай сиздер үчүн образ да түзүп бере алабыз. Келип классика десеңиздер, моундай болуп образ, даже обувька чейин тандап беребиз. Бул жакта тоже бизде моундай Заранын рубашкалары келип калган. Азыркы уже сезон уже башталат жакында. Эки расцветкада, бүт баардык размерлери в наличии бар. Өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, анан моундай топчу менен батниктерди да тапсаңыздар болот. Бунун астынан черный брюки менен кие алсаңыздар, аябай сонун жарашып калат негизи эле. Анан бизде моундай двойка келген, бул тоже эки расцветкада. Буну сиздер, кээктер сурап калат биздечи, астыны бөлөк алып кетсек болобу же үстүнү деп. Сиздер үчүн сонун мүмкүнчүлүк: бунун үстүн дагы, астын дагы отдельно отдельно алып кетсеңиздер болот. Болгон баасы 2900 гана рубльдан. Жана ошондой эле бул жакта айта кетчү нерселер, батниктер уже классика өткөн үчүн, анан бул жерде бизде обманкалар бар. Ал де моундай рубашка сыяктуу, арты болсо моундай кардиган. Бул жака өтсөк, уже бул жерде тоже кардигандардын түрлөрү келип калган. Уже азыр, данный время, бир аз погода суук болуп, кайра ачылып жаткан үчүн бул жерде уже бизде безрукавкалар. Безрукавкалардын дагы түрлөрү көп келип калды. Негизи жаңы поступлениядан бүт баардык размерлери в наличии бар. Мынакей, бул жакта көргөзө кетели: Том Фордтуку бар, каалоочуларга Босстуку бар. Еще бул жерде жаңы поступлениядан мындай Босстун двухсторонний безрукавкалары келген. Мунун ичин да кие берсеңиздер болот, сыртын да кие берсеңиздер болот. Бул жагы уже, жана ошондой эле кепкалардын тоже түрлөрүн тапсаңыздар болот. Өзүңүздөрдүн табитиңиздерге ылайыктуу любой модельде, любой цветте тапсаңыздар болот. Бул жерде уже бизде классика сүйүүчүлөр үчүн классический ветровкалар. Бул жакта болсо Жоман мындай толстовкасы, бул жерде болсо ветровкалар тапсаңыздар болот. Бул тоже эки расцветкада, черный и темно синий. Бул жерде уже бизде триколор. Триколордун да аябай көп түрүндө тапсаңыздар болот. Босстуку, например, Келменики, Гаптыкы, любой модельде, любой расцветкада тапсаңыздар болот, с манжетом, без манжета. Бул жерде анан бизде футболкалар спортивный. Могу Гаптын дагы үч расцветкада келген, өзүңүздөр көрүп жаткандай эле. Бул тоже повторный, мынакей. Бул жерде еще бизде моундай курткалар, жука куртка. Азыр буну ветровка сыяктуу кийсеңиздер болот. Булардын өзү ценалары 3500, 4000ден болуп жатса, азыркы учурда болсо 2900 гана рубльдан акция болуп жатат. А бул жак болсо бизде обувь. Обувьтардын дагы жаңы модельдери келди. Өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, классика, спортивный, полуклассика, Джордан модельдерин көптөрүн тапсаңыздар болот. Жана ошондой эле бизде обувьтардын бүт баардык ассортименттерине 44, 45 размерлерге 50% скидка. Анан бул жакта лининг. Лининг сүйүүчүлөр үчүн дагы биз отдельно моундай кылып чоңойтуп койдук обувьтарды. Өзүңүздөр көрүп жаткандай эле, бүт баардык модельди, размерде, расцветкаларын тапсаңыздар болот. Урматтуу мекендештер, башында айтып өткөндөй эле, бул лотерея эмес, бул күтүлбөгөн белек. Сиздер 5000ге соода кыласыздар, телефон номериңизди, атыңызды калтырып кетесиз. Жыйынтыгы 30-апрель күнү Инстаграм баракчасынан, Кадам Москванын Инстаграм баракчасынан көрсөңүздөр болот. Ал эми дагы кайталап өтөлү: баш байге 100 000 рубль, ал эми экинчиге айфон телефон, ошондой эле Samsung планшеттер, наборлор, 5000 рубльден сертификаттар коюлду. Андыктан чамдаңыздар, группа контакттарын максималдуу түрдө бөлүшүңүздөр. Ушул эле байгелер метро Бауманскийде дагы жүрүп жатат.